Арендага мына машинаны карасаңар, көптүгүнө машина өтө эле көп экен да. Достор, ассалому алейкум! Easy Drive таксопаркындабыз. Эконом, комфорт, комфорт плюс машиналар бар экен. Экономдун баалары мына жерде. Соляристер турат 1600дөн, 7 нольго. Пололор турат 1600дөн. Комфортко мондой BLG X50тар бар 2200дөн. А комфорт плюс болгон болсо, китайский машиналар бар, Атлас, ошолор. Эми Камри 21лер комфортко түшүп калды, алар 2500дөн, 2200дөн. Комфорт плюска 2500дөн экен. Түшүнүктүү эле. Эконом 1600, комфорт 2200, комфорт плюс 2500. Депозит жок. Эгер правода комментарий жок болгон болсо, келесиңер, алып ишти кыла бересиңер. Ким кааласа, электронный путевой лист алсаңар болот парктын өзүнөн. Кимге трудовойдо көбүрөөк керек болгон болсо, трудовойдо көрмөй иштесе болот. Негизи көптөн бери эле тартабыз бул жердичи. Ошол анан доставкага дагы моундай Ларгустар бар экен, карагыла, 1600дөн. Буларга депозит 5000 рубль экен. А моундай машиналарга депозит жок, эгер правода комментарий жок болгон болсо. Правода комментарий болгон болсо, машина бере берет, СБС текшерет, 5-10 миң депозит дейт правода комментарий болгон болсо. А так бирок машина аласыңар да. Дубинская 71, строение 12де. Кимге кандай машина керек болсо, алып кете бересиңер. Мынабу мисалы Атластар лизингден чыгыптыр, наличкага сатат экен. Бир алты штукпу, беш штук бар дейт буларчы. Эми буларды азыр айтпай эле коеюн, арендага ошол келе бересиңер. Могулар 2200дөн Эмграндтар комфортко. Плюска моундай Атластар бар, Черри 7 Пролор бар. Экономго жакшы, жакшы. Эми ким эртерээк келген болсо, тандап тандап алып кетет машинасынчы. Обедтен кийин неме болуп калат. Бир күн аренда бесплатный. Машиналардын страховкалары, баардыгында страховка бар. Мурун жок эле, азыр баардыгында бар, проблема жок. Ошол машина кимге кандай керек болгон болсо, келип алып кете бересиңер. А биз болсо бүгүн иштейли, кеттик анда. Кечээ пассажирдин моундай карт холдери калып кеткен экен, чалбайт. Чын карасам, акчасы бар экен, банковский карта бар экен, кичине акчасы бар экен. Канча экенин бирок толук эсептеген жокмун да. Карасам, 1000 сомдук, 500 рубль, 100 рубльдуктар бар экен. Азыр канча сом берет эми муну алып келип бергениме, кызык болуп атат. Карайынчы, келип калдым уже. Так. Здрасте. А я только сегодня понял, что я забыл. Да. Я вчера написал два раза. А они даже ничего не звонили, не писали. Те ребята. Посмотрите, там водительский есть. Водительские есть. Водительские есть. Так, вот так, окей. Спасибо вам большое. Всё. Базар жок, базар жок. 20 мүнөт ара келдим звонок кылгандан кийин. Марина Роша тарапта элем, звонок кылды. Алып барып берем дедим, бул өзүм барам дейт. Жок дедим, лучше алып барып берейин, бул жерде күтүп тургандан көрө десем, хорошо дейт, кечээ мен таштаган жерге деди. 20 мүнөттө келдим Волгоградскийге. 2500 рубль. Нормально го дейм. Мен деле права жоготком кечээ көп эмес, 10 күн болуп калды го. Ичинде главный водительский удостоверение да бугачы. Картаны жасатып алат. Ушундай. Эми поддержкага жазам. Алып барып бердим депчи. Промокод алабыз. Ушундай. Акыркы убакта эмне болуп атат? Баштагы видеодо көрдүңөр. Өткөндө кошелегу калып кеткен эле пассажирдин. Ал дагы чалган жок. Поддержкага кайра кайра жазсам, бир үч жолу жаздым. Эртеси күнү кечинде алып калып бердим. 2500 сом ал акча берди. Видеодон көрдүңөр. Кечээ телефон түшүп калыптыр да. Не телефон? Samsung бу. Эки картасы бар экен. Бул да тиги кычка түшүп калыптыр да. Мен кечээ кеч иштедим эле, телефон өчүк. Кайра кайра звонок кылыптыр, Яндекстен чалыптыр, жазыптыр даже пассажирдин номери, телефон калып кетиптир, звонок кылып койчу пассажирге депчи. Азыр звонок кылдым, кечинде алып барып берем, азыр бош эмесмин дедим. Ушундай телефондор калып кетип эле эле болуп атат. Кечегидей кошолуп калган эми телефонду айттым. Мен кечирээк бошойм бир 7лерге. Ошондо алып барып берем десем, хорошо, поблагодарим, поблагодарим деди. Эмне деди, бир нерсе деди да. Ушундай. Кыскасы. Машинаны жууп даярдадык. Бүгүн канчасы болуп калды? Булар дагы звонок кылат. 29-у. Күнгө вторник. Машина даяр, жуудук. Сыймыктан документ алышым керек эле. Печатникке келдим. Трудовой договор деп айтып атам го. Ушул жерге келесиңер да, мынакей. Парковка кеңири. Машинаны коесуңар. Келсеңер, мына жигер. Анан колтук кыскын. Болду, ана жарашканын карачы, кийим жарашканын карачы. Насың, жакшы? Тынчсыңбы? Иш болуп атабы? Трудовой договор берип атасың менден келгендерге? Берип атабыз, ооба. Болду, ошо Сыймык деп айттым го, Сыймык трудовой договор, аккаунт. Ушул жерде кызматтабыз, Гурьянова 31, строение 2де. Трудовой договор Яндекс боюнча кайрылсаңыздар болот. Аккаунттар ачылып атат. Ачылып. Култанып калган аккаунттарга, трудовой договор бергендерге арзаныраак кылып ачып бересиң. Ооба. Офис ушул жер. Наклейкада иштеп атат андай. Чайканада иштеп атат. Бул кылбаган бизнеси жок да бул баланычы. Кылбаган иши жок. Келсеңер, Мелис, тура айттым батыңы. Ооба. Ден соолук жакшы? Ушу укам келтирет да. Бул жакта диспетчер бар. Абжа, кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшы? Келтирип атасызбы? Аккаунт боюнча, трудовой договор боюнча Сыймыкка келе бересиңер. Мен өзүм кагазымды алып туруп, дальше ишке. Сыймык эмне деп атты эле? Э, жигер, Дамажадага барып келели деп аттың беле? Ооба. А? Ачкеге кеттик, э? Ошо барып келели, а? Ооба. Анда мен иштейин, а? Кеттик анда ошол. Мен кагазымды даярдап койдум. Даяр сеники. Болду, алайын дагы. Ушуга келе бересиңер аккаунт боюнча, трудовой договор боюнча. Алмаштырып койдум да, өтө. Кеттик. Дайым тартып жүргөн могул оптикага келдим. Сыймык очки заказ берип кетти. Андагы зрениясы кичине начарлап калган экен. Очки заказ берип кетти. Мына бул ушул жер, очкини көрүп атасыңар. Кыргыздардыкы. Ассаламу алейкум, Санжар ака. Жакшы. Иштеп атасызбы? Иштеп атабыз да, жакшы. Менен келгендерге буюрса жакшы скидкалар кылып бересиз. Обязательно. Так. Точно кылабыз. Оправанын түрлөрү бар да, калсаңар. Негизи бул жерди көптөн бери эле тартам. Балаңарга, өзүңөргө жасатам десеңер, машина айдаганы жолго дегендей түрлөрү бар. Кааласаңар, жанагындай хамелеону бар, краска кылып берет, кара кылып берет. Могул негизи меники дагы зренияныкы. Муну тапканда зрениялык экенин көбү билбейт. Ошол ким келем десе, келип очки сатып кетсеңер болот. Өзүнүн кыргыздардыкы, Домодедово метродо экинчи выходдон чыкканда. Могул телефондун ээси звонок кыла берип мынандай кылды. Телефон өчүк чыгат да. Эми өзүмдүн номеримди берип койгом элем. Качан келесиң, келип атасыңбы деп эки жолу звонок кылды. Мен айттым, жиним келип, айттым го, мен убактым жок, кечирээк бошоймун. Саат 7лерге барамын. Мен такси кылып жүрбөймүн, өзүм иштерим менен жүрөмүн. Түшүн десем дагы түшүнбөйт да. Эми азыр анан ачки жактан чыктым. Почти 1,5 саат көрсөтүп атат. Вроде 4 балл пробка дейт, почти 1,5 саат. Центрге экен да. Метро 1905ке. Пресненский вал 14 корпус 6 дейт. Өзү кичине конфликтныйраак адам эле. Бул кечээ аэропорттон алып келгем да. Шереметьеводончу. Жолдо кетип атат, айнекти ачат, жабат, айнекти ачат, жабат, ачат, жабат. Ушинтип ойной бергенде мен низкосъёмка басып койгондон буга. Тиги ошону калып кетиптир. Мен бул канча сом берет деп атам да, азыр мен заказ албай кеттим мен чала бергенденчи. Болсо заказ алып, шашпай барганым жакшы эле да. Ушуну берип коюп, кийин иштейин депчи. Хотя бир 2000 рубль берсе деп атам да, эми кечээги документти калып кеткен 2,5 берген. 1000 сом берсе нааразы болом да, эми мен каяктан келдим дейм да, 2000 бер хотя бы. Эми акча беребиз, жол кирагын төлөп берем деди го. Чала бергенден пустой кеттим да, Домодедово метро жактан эми центрге. Карайынчы, эмне болот экен, канча берет экен, кызык болуп атат. Өмүр деген кайрадан. Здравствуйте. Как вы? Ну, уже лучше намного. У меня один раз. Это вы меня. Я ночью работал. А где он остался? Там упал или я Нет. на зарядку поставил? Нет, там справа. Ну хорошо, что мы нашли. Он стоял вот здесь, прям на кармане. Спасибо, я вам отправлю вознаграждение. Хорошо, у вас какой банк? Т-Банк. Т-банк на этом Да. номере. Я день рождения у меня. Да, Вот так я поздравляю. Без номера. Спасибо, давай. Да, всего доброго. Так, только что на зарядку поставил, там заряд не был. 20 есть. Спасибо, дорогой. Всего доброго. Туулган күнү экен да бүгүн. Жигердин. Вознаграждение отправил дейт эми, наличка бербей бере деп туруш дагы кыйын да, э. О, жигер экен. Молодец. Майли. Т-банк. Т-банк бар ушу да. Тинькофф бар. Канча которот, көрөбүз. Жаман пробка. Жана мен келип атканда пробка 4 балл көрсөтүп аткан. Азыр карасам, 7 балл дейт го, э. Эмне кылганы бул, э? Ё-моё. 7 балл пробка. Мен ишке чыккы чекти 7 болду. 7ден 7 мүнөт өттү. Ой, ой. Кеттик эми, анабы телефонун жандырсын жигер. Телефонун жандырса, мага канча которот, көрөбүз. Хотя бы бензиниме чыкса болду. Бир сааттан ашык убакыт келди. Кеттик анда, иштейли, таксини кылайлычы, урайлычы, көтөрүп чабайлычы. Бала, бир жакшы музыка коюп коеюн, а? Кандай музыкалар жагып атабы? Жакшы музыка коюп атамбы дегендей. Айда, жигер, кеттик. Шону айтып коеюн дедим эле. Дейт го, а, муха? Жамынып шоласын каректериң, үлбүрөп жаз гүлүнөн элестериң, тартылып коюу түндүн кучагына, татынам тамшандырып, татынам тамшандырып, кайда кеттиң? Эй, түн жүрөгү, түн жүрөгү, мерезби ушунчалык кыздын жүрөгү? Эй, түн жүрөгү, түн жүрөгү, айыпсыз сен деп сыздап, күнөөсүз сен деп сыздап, жигит жүрөгү. Пожалуйста. Все, добро. До свидания. Е, ушинтип мен карайм да негизи. Карап атсам дагы калып кетет да. Ошо именно түшүп аткан убакта карабай калам да мен дагычы. 32 минутада 1320га. Жакшы заказды берет да ошо мен иштеген парк десең, а. Белес парк менен иштеп атабыз да. Белес парк менен иштейбиз да. Бир эле процент парктын процентичи. Бир эле процент. Путевой листти дагы Белес парктан алам мен. Документ жактан жардам берет дегендей. Парковый самозанятый болуп иштесеңер болот. Лимитиңер бүтө элек болсо. Таксиге чыгам дегендерге ошол жактан документ полный жасап берет. Фрахтовщик, майда чүйдө документтерди. Жигер, солго ал, оңго ал, өтүп кетели. Көз батыша эле. Мындай кылып өтүп кетейин. Ошол Белес паркка кошулуп иштегиле, парктын проценти 1%. Эгер путевой лист ала турган болсоңор, 2%. Путевой лист албайм десеңер, 1% дегендей. Арендага выкупка машиналар бар. Секин айдап атат, скорый чыгып кетейин. Арендага дагы машиналар болуп калат деп, аренда сурап калат го кээ бирлерчи. Ошо Белес паркка жазып койсоңор, арендага машина барбы деп. Болсо айтат, болбосо болгондо айтат дегендей. Историяны карап айтып коела десеңер. Кеттик анда. Мобу неме жака келип калдым бир жолу. Адилет абага кирип чыгайынчы Дмитровский шоссеге. Келем, келем деп эле келе албайм. Кирип 5 мүнөткө нары бери кирип эле чыгам. Кымбат заказ ташыйт экен го мен, а? 48 минутада 2315ке дейт. Бир кресло менен эки баласы келди, бирөөсү өзүндө креслосу бар экен. Буга чейин бир эки заказ кылдым, короткий, короткий, 700, 610 дегендер. Жанагы акча которуп жепим. Азыр жазат окшойм. Бирисин аягы жазып аткан, бири WhatsApp'тан, экинчисинен өзү жазып аткан. Картаң ушул номерде деген элем, жазып коет окшойм. Хотя бензиниме котор деп. Жок. Бирок Яндекстен промокод алдым, көрсөтөйүнбү? Астынан. Бура нормально айдап алайынчы. Жамгыр жаап атат, машинамды резко жууган болбосочу. Жамгыр өлтүрдү. Так. Промокод 2 сааттыкты өткөндө баягы кошелекту алып барып бергенде берди. А могул 2 сааттык иштетилип кетпесин өйт. Бүгүн берди. А бул 12 саатты кечегиде акалай макалай сүф күф деп атып туруп алганмын. Так, метро Маринога келип калдым да, мен эмне кылам биякта? Домойду басып салайын эми. Башка вариант жок. Домой шарикте. Башка вариант жок, жигер. Машинамды өтө жуудум эле да. Баллондорду челинен берип болушунча кычык пычыгынан бери жуудум эле. Жамгыр өлтүрдү. Үйгө токтоп турайын эми, заказ бергичейт. Түз чыгып кетсем болобу экен? Туруп алды го. Болот экен. Отрадный жака келип калдым. Отрадная улица 16А дейт. Отрадный метро жака. 35 минутада 1706га. Мен эки видеоролик мурун арыз алсамбы деп видео чыгарган элем. Комментарий дагы жазылды. WhatsAppка дагы бир 10дон ашык адам жазды. Мени негизи көргөндөр өзүмө окшош адамдар көрөт да. Чын, өзүң кандай болсоң, ушу сени көргөндөр дагы ошондой, аялың да ушу өзүңө окшош болот дейт го. Мен өзүмө окшош адамдар да. Молодецсиңер да, красавчиксиңер деп. Ариза боюнча көп жазып ойлондура койдуңар го. Болот, кыскасы, ариза алгандан көрө иштесең, комфортто иштесең да, камераңда жүрө бер дешти. Короче, мени айныдырып иште. Өтө көп адам звонок кылып, жазып, в общем, болбойт дейт го. Вообще жолобо дейт го, аризаны жамандап салышты го. Бирок жакшы машина негизи. Жакшы машина. Бирок мен кайттым да. Махаббатыман кайттым аризадан. Так, эмне кылсак экен? Гибкий жанык, гибкий жандырып эле жүрөм. Кичине күтөйүн. Болбосо гибкийди өчүрөм. Нормальный заказ бербесечи. Алтыным деп жан ээрчишип, жаным деп от чачыштык, махабаттан жалындап. Биздин сүйүү жалган болсо эгерде, Кудайдын да бар экени жалган анда жалган гүлдүн гүлдөп ачканы, анда баткан аппак таңдын атканы, бизди көргөн түн да жалган, гүл жалган, асман эмес анда көктүн асманы, асман эмес анда көктүн асманы. Я бисмилла. Пассажирдин остановкага токто дейт. Камера турат. Канча секундта тартат? Кайсы камера дебейсиңерби? Короче, новый камера, Falcon. Түбүнө токтодум. Парковкага, остановкага дейт. Заказ жаап коеюнчу. 25 минутада базар жок, 1463 дейт. Таганский жака келип калдым. Остановкада канча мүнөттө тартат негизи? Канча секундта тартканын билбейм, бирок мындай сразу түшүп кетсе, тартпаса керек. Багаждан сумкасын алып, мен сразу эле Falcon «Ассалому алейкум, хажака» дейт да, чынбы? Кой дедим, тартат ана, мына жака токтоюнчу деп эле, жаман көрүнүп эле чечет эле. Саат 12ден 13 мүнөт өттү. Үйгө пайдаланбаса берейинчи мени. Секин кете берели. Тытынбай, эртең күндүз эле иштейличи. Түн иштеген вообще желание жок акыркы убакта. Эмнегедир. Ошо 12 болуп калды, үйгө тарта берет да. В общем, желание жок кыскасы. Заказ пропускать эте берип, Приоритет кире турган жерине кирип кетти. Жөн эле келе бербеймби дейм да. Таганскийден бир 25 мүнөт көрсөтпөгөн, 23 мүнөт көрсөттүбү? Жөн кетпей, ушу таксисин да заказ ала кетейин дейсиң. Таганскийден Люблино тарапка чейин ушундай эле ондой заказ пропускать эттим. Не то жерден берет, же узак жактан берет, же аз кайф менен берет. Келдим ошентип атып. Бүгүн кыйла көп иш бүтүрдүм да. Таксинин ушул жери жакшы да. Ишиңди бүтүргөнчө, бир жака барганча иштейсиң да. Башка иште, мисалы, мен көп жерге бардым бүгүнчү. Көп иш бүтүрдүм, өзүм бирөөнүн ишин бүтүрдүм. Тирик анантип телефонун алып барып берсем, 1 сом акча бербей койду, которбой койду дешет. Бензиниме которуп койсо болот элем. Дагы жоголуп кетсин телефон, акча которбой койсочу. Эмне деп башка сөз айтам? Дагы жоголуп кетсин. Бербей койсун ошо водитель же бар го. Мен убакыт кетирдим да. Ошентип иштерди бүтүргөнчө бүгүн жакшы иштедик. Пробег канча жүрүп койдум бүгүн? Нормально жүрүп коюпмун да, 247 километр жүрүп коюпмун. Минустарым жабып, баланс күнүнө 4,5 минут, бензинди куюп, курсак тойгузуп, зато бала минуста эмес. Камера мындай азыр көтөрсөм дагы неме болуп калат да. Мындай түшүнүп койгула, колуң көтөрүп, мындай «привет» дейсиң го, мындай билгизбей көтөрөйүнчү. Болбосо камера өчүп калат да, тирик сүйлөп атсам өчүп калды. Кыскасы, түшүндүңөр, а? Ой, мындай билгизбей көрсөтөйүнчү. Короче, мындай кылып туруп, мындай колуңа беш кылсаң, жест бар да мына 360дачы. Камера тып өчүп калат да. Эмне, азыр мынтип колумду көтөрсөм, өчүп калды. Илхам келип атканда. Илхам да качырды анантип сүйлөп атканда. Бала минуста эмес, кыскасы. Минусу жабып, плюста дагы эмес бирок. Алар эмне чогулушуп, машинаны кайра койсом экен? Айланайынчы, эмне жерге коеюнчу? Ошондой. Видеого лайктан басып, комментарий жазып койгула. Секин кирип, видеону жакшылап монтаждап, бир эки ырларды чогултуп, ушундай кылайлы. Тынч болгула, ден соолукта болгула. Могул өчөт азыр.